Сабагыбыздын максаты канаттуулар жөнүндө маалымат ала аласыңар. Канаттуулардын аттары жана жашоо шарттары менен таанышасыңар. Ошондой эле жаратылышка аяр мамиле жасап, канаттууларды коргоого үйрөнөсүңөр. Андай эмесе балдар, көзүңөрдү жумуп, канаттуулардын сайраганын угуп көргүлөчү. Кана балдар, айткылачы, канаттуулар эмне жөнүндө сайрап жатат деп ойлойсуңар? Канаттуулардын дүйнөсү көп кырдуу жана ажайып кооз. Чоң жана кичине канаты бар. Укмуштуудай жана жөнөкөй, үй жана токой, ак жана кара, сууда сүзгөн жана учпаган канаттуу куштардын бир тобун жер жүзүнүн бүткүл булуң бурчунан жолуктура алабыз. Бардык канаттуулардын эки канаты жана тумшугу болот. Башка жаныбарлардан айырмаланып, алардын канаттары, жүндөрү бар. Канаттуулардын көпчүлүгү уча алышат. Алардын денеси учууга ылайыкташкан. Айрым канаттуулар учушпайт. Өмүр бою жашоосун жерде өткөрүшөт. Мисалы, төө куштар, пингвиндер. Канаттуулардын көпчүлүк түрлөрү жагымдуу сайрашат. Сайроо аркылуу пикир алышат, түгөй табышат, өз аймагын чектешет. Канаттуулардын азыктануусу өтө түрдүү. Өсүмдүктөрдүн уруктары менен мөмөлөрү, жемиштер жана дан, курт кумурскалар жана кемирүүчүлөр, балыктар жана бакалар. Башка канаттуулар. Көпчүлүк канаттуулар суук башталары менен 1000 километр аралыкта жайгашкан жылуу жактарга учуп кетишет. Анткени кышында өз мекенинде жетишерлик азык таба албай калышы мүмкүн. Бул канаттууларды келгин куштар дейбиз. Келгин куштар жашоосуна жетиштүү шарт болгондо жана балапандарын чыгаруу үчүн жазында кайра учуп келишет. Кыштоочу чымчыктар өз мекенинде кышташат. Жазында канаттуулардын жумушу көп. Уя салуу, балапан басып чыгаруу. Ар бир канаттуу өзүнүн өзгөчөлөнгөн уясын салат. Чабалекей топуракты шилекейи менен жууруп, баткак кылып уя салат. Карга бактын бутактарынан уя согот. Өрдөк жерде камыштын арасына уялайт. Бүркүттүн уясы бутактан согулат. Кичинекей куркулдай жүндөн соолган топудай уя салат. Карлыгаштар суунун жээгиндеги ийиндерге, асканын жаракаларынын арасына салат. Өзүнчө эле канаттуулардын шаарындай көрүнөт. Канаттуу куштар жумуртка туушат. Аларды денеси менен басып, ысытып, балапан чыгарышат. Андан кийин тукумун багышат. Балапандардын бирлери сокур жана жылаңач чыгышат. Алар өз алдынча жашай алгандай болгончо, чоңойгонго чейин ата-энеси таап келген тамак аштарды жеп, уяда өсүшөт. Айрым түрлөрдүн балапандары торолуп калган болушат. Жумурткадан чыккандан кийин бир нече сааттан кийин эле ата-энеси менен чогуу өз алдынча тамак ашын таап жей алышат. Канаттуулар биздин досторубуз. Алардын көбү токойлордун, талаалардын, парктардын тазалыктары. Кышкы суукта жана балапан чыгарып жаткан мезгилде канаттуулар коргонуусуз калышат. Мындай мезгилдерде аларга жем берүү маанилүү. Эч убакта алардын уясына тийип, жумурткасын алууга. Кана балдар, айткылачы, кайсыл канаттуулар учпайт? Кыш мезгилинде канаттуулар кайда барышат? Бул ителге, шумкарлар тукумундагы жырткыч куш. Ителгини таптап, коюн, куш жана башка майда жандыктарга аңчылык кылат. Кыргыздар эзелтеден ителгини аңчылыкта, улуттук оюндарда пайдаланып келген. Аккуу,
Өңү демейде ак, узундугу 150 сантиметрге чейин, мойнунун узундугу денесинин узундугуна барабар же андан да ашат. Мунун кара түстөгүсүн каракуу деп атап коюшат. Бүркүт узундугу 90 сантиметрге, канатын жайганда узундугу 2 метрге жетет. Бүркүттүн көзү курч, кыраан жырткыч куш. Каракур тоок сымал бул канаттуунун саны республикабызда өтө көп сандаган эмес. Курт кумурска, жалбырак, уруктар менен азыктанат. Каркыра 1985-жылы Кыргыз СССРнин Кызыл китебине да жазылган. Аңчылык кылууга тыюу салынган. Балдар, бул канаттуунун атын билесиңерби? Бул бир эле Азиянын эмес, бүткүл дүйнөнүн эң кооз канаттууларынын бири болуп эсептелинет. Туура айтасыңар. Муну силер көбүнчө павлин деп көнүп калгансыңар. Ал эми мунун кыргызча аталышы тоос. Чындыгында канаттуулар дүйнөсү аябай көп түрдүү жана ушунчалык кооз. Канаттуулар бизге айыл чарбасында гана эмес, зыяндуу курт-кумурскаларды тазалоо менен биргеликте көптөгөн пайдасын алып келет. Ошондуктан канаттуулар биздин досубуз. Канаттууларга ар дайым аяр мамиле жасап, аларды коргообуз керек. Ал эми сабагыбызды "Канаттуулар биздин досубуз" деген темадагы сүрөт конкурсунун жеңүүчүлөрүнө сыйлык берүү менен аяктасак.